Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн хадисинде: «Ала ва инна фил жасад мудга, иза салухат салухал жасаду куллу, ва иза фасадат фасадал жасаду куллу, ала ва хиял калб». О, көңүл бургула, адамдын денесинде бир тиштем эт бар. Ошол бир тиштем эт оңолсо, бардык дене оңолот. Эгер ошол бир тиштем эт бузулса, бардык дене бузулат. Көңүл бургула, ал жүрөк дейт. Жүрөк, урматтуу мусулман бир тууган, мудга, бир тиштем эт. Ал каалаган жака бурат. Эгер жүрөк оң жака бурулса, бардык дене оңго. Эгер жүрөк бузулса, бардык дене бузукулукка. Аллах кереметтүү Куранда: «Ким Алланын барлыгына, бирлигине терең ыйман келтирсе, Аллах анын жүрөгүн туура багытка баштайт». Жүрөктүн оңолуусу — бардык дененин негизги оңолуу. Жүрөктүн оңолуусу, ал жүрөктүн ээси эң бактылуу адам дүнүйөдө жана акыретте. Анас ибн Малик, Аллах ыраазы болсун андан: «Кунна жулусан маа Расулилlah». Бир күн пайгамбар менен отурат дейт Анас ибн Малик. فقال صلى الله عليه وسلم: يطلع الآن عليكم رجل من أهل الجنة. Пайгамбар менен мечитте отурсак, пайгамбар айтты: «Азыр силерге бейиштеги адам кирет», — деди дейт. «Азыр бейиштеги бир адам кирет», — деди дейт. Ансарлардан болгон мадиналык бир сахаба кирди. Сакалын таараттын суудан тазалап кирип келди. Сол колуна бут кийимин кармап алыптыр. Пайгамбар бейишке кире турган бейиштеги адамды азыр көрөсүңөр десе, ошол кирди. Экинчи күн кайталаганда ошол кирди. Үчүнчү күн кайталаганда жанагы эле киши кирди, Умардын баласы Абдулла, Аллах экөөнүн тең ыраазы болсун. Келип, атам менен айтышып, атамдын ачуу тарканга чейин 3 күн барбайын деп турдум, үйүңүздө түнөйүн деди. Эмне үчүн? Аны аңдып, бирөөлөргө жазып берүү үчүнбү? Жок. Ал кандай ибадат кылат экен? Пайгамбар 3 күн сүйүнчүлөгөндө, бейишке кире турган адам дегенде жанагы келди. Бул кайсы даража менен бейиштикке жетиштүү болуптур? Мен да үйрөнүп, биз да ошонун ибадатын кылалы, биз да бейишке кирели деген максатта келди. 3 күн аны аңдыды, 3 күн бирге болду. Анын ашыкча ибадатын көргөн жок. Беш убак намазын окуйт, эл сыяктуу орозо кармайт, эл сыяктуу садака кылат. 3 күндөн кийин таң калып: «Атам менен да айтышкан жок элем, бирок сизди пайгамбар ушундай сүйүнчүлөп, бейиштеги адамды көрсөңөр, көргүңөр келсе, карагыла дегенде, 3 күн сиз кирдиңиз. Сиздин башкадан өзгөчөлүгүңүз эмне?» — деди. Ал сахаба айтты: «Күнүгө мен башымды балышка коердо Жаратканга жалбарып дуа кылам», — деди. «Аллахым, сенин бир бендеңе да менин жүрөгүмдө көрө албастык, кызгануу, жаман көрүү, жек көрүү деген жок. Ыймандуу бенделериң баарыны сүйөмүн. Аллахым, алардын баарыны кечирдим. Аллахым, аларды да кечиргин деп дуа кылам», — дейт. Анда Абдулла ибн Омар айтты: «Ушул сенин өзгөчөлүгүң, сенин жүрөгүңдүн тазалыгы». Жүрөк таза болгон кезде, жүрөк оорулардан таза болуш керек. Кайсы оорулардан? Ыймансыздык оорудан, эки жүздүү мунафыктык оорудан, көрө албастык, кызганыч оорулардан жүрөгүңүз таза болсо, андай жүрөктүн астында бейиштин эшиктери баары ачык.